турасың бул жакта жолдун баарын ээлеп алып, ансыз деле кыйналып келатсам. Айтчы мага, кандай сенден пайда бар бизге, я? Эй, балбал, сени бул жака ким койду эле? Ошол кишиге жолусам колдорун сындырат элем. Мен жакында 100гө толом. 100 жылдан бери ушул жерде турасың. Түзөт албайбыз, баарыбызга тоскоолдук кыласың. Эй, алдыгы кебетеңди карачы. Качан сени бул жактан алып салышат? Тфу сага. Эй, бул дагы деле сенсиңби? Кеч эле сага чалынып, бутум сынган аз эле калбады беле. Күн ысыкта суусап, жиним келип атса, сен дагы бул жакта туруп алыпсың. Эч бизге пайдаң жок, мен сага. Ошентип бүт бары байкуш балбалды жаман көрүп уруша берчү экен. Күндөрдүн биринде Салкын деген кыз тоолордон бүлдүркөн терип жеп боз үйүнө кайтып келатыптыр. Жол узак экен, чарчадым. Эх, кеч киргенче боз үйүмө жетип калсам кандай сонун болот эле. Бир убакытта аябай катуу шамал башталып, асманга кум чаң көтөрүлүп, Салкындын көз мурдуларына толуп, кызга аба жетпей баштайт. Шамалдын күчүнө алы жетпей, Салкын араң эле баса баштайт. Анан такыр эле алы жок калганда балбалдын жанына жетет. Урматтуу балбал, мен сиздин артыңызга бул шамалдан жашынып турайынчы, сураныч сизден. Ошентип кечке чейин шамал бүткөнчө балбалдын артына жашынып алып, жанын сактап калат. Рахмат сизге, урматтуу балбал. Сиз болбосоңуз эмне кылат элем? Жансыз кумдун астында жатмакмын да. Рахмат сизге дагы бир жолу. Салкындын сөздөрүн угуп алып, балбал ыйлай баштайт. Сиз менен эмне болду? Деп Салкын сурайт. 100 жылдан бери ушул жерде турам. Ушул күнгө чейин Салкын мен бир да жылы сөз суга элекпин. Бүт жанымда өткөндөр мени урушуп, бетиме түкүрүшөт. Сиз алардын сөздөрүнө көңүл буруп укпаңыз. Сиз аябай боорукер экенсиз. Мен көрбөдүмбү, урматтуу балбал? Рахмат сага, Салкын. Караңга кирейин деп калды. Сен бүгүн бул жака конуп кал. Коркпо, сага эч ким тийбейт. Мен сени түнү бою кайтарып чыгам. Макул. Салкын, мен сыйкырчы балбалмын да. Адамдардын ак көңүлдүгүн мен биринчи жолу бүгүн көрдүм. Сага жолуккан үчүн элдерге пайдамды тийгизейин. Рахмат сага. Эртең менен Салкын ойгонсо, балбал аябай кооз гүлдөп турган бадалга айланып калыптыр. Бул сыйкырчы балбал турбайбы? Эми күн ысыганда бунун көлөкөсүнө жашынып, жыпар гүлдөрдү жыттайбыз. Карагылачы, бул жакта булак да чыгып калыптыр. Суунун тунугун айтпагыла. Эй, тетиги 100 жылдан бери турган балбал кайда? А бул кооз бадал кайдан пайда боло калды? Кеч эле жок эмес беле бул жакта? Иә, эл журт, карагылачы, таза суулуу булагы да бар экен. Таң калыштуу. Салкын болсо күндө келип, тунук суусунан ичип, жыпар гүлдөрүнөн жыттап, бадал менен сүйлөшүп турчу экен. Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуптур.